Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын ушул центрине жакын жайгашкан Кара Турпак айылынан сиздерге ушул таза дыйкандын колунда тапталган, алдыбызда турган ушул беш кашка аттын маалыматын жеткизебиз. Жерде кашка жаныбар. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ат тууралуу бүгүнкү чыгарылышта ушул Алмухаммад ат тууралуу толук маалыматты берет. Эгерде аттын мүнөздөмөсү, баасы сиздерге туура келсе, сөзсүз түрдө алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда чыгарылыш тууралуу биз бир кыскача баштайлы. Мухаммад, ассаламу алейкум. Ассалому алейкум. Ден соолук, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Энчи атты сатууга чыгардың? А, иши сатабыз эми. Сатыш керек. Сатыш керек. Айта берем, мындай сындуу атты эмнеге сатып атасың? Эми бизде буну азыр бака турган адам жок да. Бага турган адам жок. А, А, да. Өзүң кетесиң кайра. Ошон үчүн сатабыз да буну. А, өзү сата турган ат эмес экен негизи, а? Сатпайм өзү, просто эми азыр бул илажы болуп калды да. А. Бага турган адам жок, караш керек, миниш керек, туура айтасың. Кара эле өзү жакшы эле. Жубаш, бар жогу жакшы. Мунун жашы тууралуу айт анда, жашы канча? 4 жашты. 4 жаш азыркы учурда, а? Жазга буюрса 5. 5, кудай кааласа. 5. Аттын сууту келгенби, кандай эми бул улагы тууралуу? 15 эмес, бир ачы минип койдум. Бир ай минилди. А, мындай эми алиги бир күн минип, 1-2 күн дем алып калып, ошондой болду. Дагы бар жинде салышы. Дагы кичине суутуш керек, миниш керек, а? Миниш керек. Жакшы. Жебечи, кудай кааласа, жакшы. Бир эки бастырчы, нары чекеракта бастыр, а? Мына, достор, алдыбызда турган беш кашка. Мухаммад, породасы кандай болушу мүмкүн? Данча. Данчак. Данча. Данчак канында бар, а, бирок, а? Кудай кааласа. Туруштугу машалла, мына. Сурпашы. Бир камчынын кереги жок экен, достор. Аягы жеңил ат экен. Эми азыр. А, дагы бир кой бер. Машалла, мына. Машалла, мына. Данчакты адамдар эмнеге издейт десем, көрсө, туугандар, аягы жеңил, мындай бир учка аяк болот экен. Өтө узак, узак, узак чапты. А, мына кайт. Болду, Мухаммад, токтой бер атты. Эми бою канча чыгат мунун? Боюнун бийиктигин айт. 1.60. 1.60ка жооппу? Жооп. Машалла, мына. Достор, буту колу таза, бир мына жака чыгаргын. Кааласа. Буту колу таза. Буту колу кашка бага. Кашкасы дагы мына жапма кашкадан экен. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мынакей. Ат экен чиркин, ат экен. Ат экен жаныбар. Аттын акы чыгып атат. Данчак мынакей. Жакшы. Жалы дагы сүйүк экен, а? А, Жалы дагы жакшы. сүйүк экен. Роллары жакшы. Ha, буроолорун көрсөтөр. Нар жагына чыгып. Буроолорун көрсөтөр, а. Ha. Буроолорун көрсөтөр, оңго, солго. Ha. Болду. Эми баасын айтайм, канча дейбиз, бир келиштирип, дыйканчылыкты дыйканчылыктай кылып айта бер. Эле сурай турган кылып. Эми айтсам, бунун багасыны 3300 деп кой. 3300 доллар. Айтылган баасынан кеми болот, а? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Бар жогу бар го. Аха, айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Данчактын дагы бир мындай бир курч экен. Жакшы. Просто мен бун биз вообще зор. Серьезно. Өз саткың жок. Жок, просто биз кетип калса эле аял кишилер карабайт. Ошон келе. Туура айтасың. Анан сатсаң дагы ыраазы болуп сат эми, ким алса дагы. Иншалла, кудай кааласа. Алла ыраазы Сени болсун. алган адам бир жакшы ат кылып минсин, иншалла. Конечно. Жакшы. Кличка койбодуңбу өзүң, по кличка? Жок, мен аны коюш билгеним жокмун. Мен эми буну өзүм самурай деп коем дедим. Самурай, а? А, Акыйкатта өтө курсат экен. Анда, Алмухаммад, соодаң берсин, укам. Бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Ким алса дагы насип кылсын ушул ат. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, достор.